Ulman Uğuşova geçin gizlerimin en süyüklü çeliği görüşür. Bulutuk Teravcı Beri Korporatiyasında en keçücü, sonku üçüncü, yarım finaldık bettiş. Üybülülük ıntımaktadan azalağan şov tügöylür Taymaş efirde. Salamatsızlar be. Arabağınızlar bizden Taymaşlardı kaltırbay görgün süyüklü teli görüşürüz. Kayradan Zancar Aytmakçı, yarım finaldık Taymaş Osmen isterin astığınızlarına gelip oturavuz. Buyursa Uşul Taymaş'tan utkan bir tügöyge, giyinki finaldık baskıçka orn berilet. Alemin finaldık betteşte 3 tügöy barı biletti olup, hiç kim kur kol getmeyip, baş baygege devlet kuruluştan Japcan'ı Batir tapşıravuz. Ekinci orunga bizden Rasmi Demirçöz Mini Vini'den sonun 50 dündük televizör jana, üçüncü orunga bir aylık zapas жалайыктар тапшырылат жана доктор Морис деген жаңы айналар чыкты. Ошодон жарым жылдык запас 3-чү орунга ээлеген түгөйгө тапшырмакчыбыз. Анда эмесе кызыктын баары эле алдыда. Биз менен болуңуздар, алыстабаңыздар. Жарым финал түгөйлөр таймашы баштадык. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин оюнубуздун катышуучулары менен силерди тааныштырганга шашылып турабыз. Бул түгөйлөр жылдыздуу түгөйлөрдүн арасынан тандалып алынып, жарым финалга чейин келишти. Тосуп алыңыздар мыкты үндүн ээси, алып баруучу Улук Сапаров жана жубайы Канышай. Улук Канышай. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Саламатсызбы? Кандайсыздар? Жакшы, Кудай башка. Бардык жакшы буйруса. Бүгүн чашты жасабай тердегенде уклап алып калбасын деп. Тердегенге даярдан келдим. Жарым финал үстө болот деп. Даярдык жакшы деп калдыңыз. Кандай даярдандыңыз? Кандай ыкмаларды колдонуп? Эми бүгүн мындай кирпич коюп, мындай раствор ташы керек болсо ал жагынан биринчи барам. Стройка болотам азыр. Кара жумуш болсо. Эге, кара жумушка даярсыз, отун жармай, араламай кирпич коймой. Алардын баарын кылып койдук да эми бүгүн башкача да. Ошондой болсо дагы. Бүгүн башкача. Бирок бир айта турчу нерсе, Куба бүгүн азот ичип допинг сайып келген. Бизде бирок допинг колдонууга тыюу жок да. Кээ бирөө атайын салмагын азайтып машыгыптыр, кээ бирөө айлап-айлап чуркаптыр. Сиздер эмне кылдыңыз? Салмак азайды меники, стройка болот. Ошону байкап атабыз деги эле. Азаймак турмак стройка үчүн кичине шылынып дагы калыптыр. Шылынып карайып да кеттим. Эгер жашоом оор болуп атат. Ошончо квартира берип коет. Стройкага албай эле утуп алайын деп. Канышайчып апа пакай жырга эле стройка такыр тиешеңиз жок да? Жок, тиешем бар. Тамакты мен жасатам да. Зонтик менен жүрөм, анан тамак эле жасайм деп. Бүгүн атаандаштарыңыздар менен бир сыйра байкап тааныш болдуңуздар. Кимден шекшип атабыз, кимден коркуп атабыз? Эми баары тең жарым финалга чыккандан кийин күчтүүлөр да. Ана сүйлөшүп турсак ошол сахнанын артында Куба айтты, биз дайындалып азот ичип келдик деп. Допинг сайын деп бир. Тилекке каршы антидопинг жок бизде эми. Жок, бул дагы жөнөкөй азот эмес, жана кадимкидей эле будайга сепкен азот. Селитрей чолгон турбай. Анда биз уланталы сиздерди төргө узатабыз. Рахмат, чоң рахмат. Келиңиздер, даярдан өрүңүздөр. Эки жылдыздуу түгөйдүн ортосунда мен алдыга узап чыгам. Мен үй бүлөм утат деп келген Дастан Адинай келип турат туугандар, тосуп алыңыздар. Дастан менен Адинайдын колдоочулары барбыз бе? Баракелер, келиңиз. Дастан, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Жакшы келип алдыңарбы? Кош келдиңер. Кандай жүрөсүңөр? Жакшы, жүрөбүз. Эмне болду? Полуфиналга чыккандан кийин кандай өзгөрүүлөр бар? В плане чего? Өзгөрүү. Ну, в плане курса доллара, как говорится, да? Событий на Востоке деген эми жашоодо кандай өзгөрүүлөр болду? Ушундай эле. Ушундай эле, мурункудай эмес э? Эми түгөйлөр деп таанагандар болбойт го? Нет. Андай эч жакка деле чыга элекпиз. Жана түгөйлөр таймашына бүткөндөн кийин эшикти жаптык ошойдон жарым финал бүтүп үйдө эле отурдук дебизби? Эч жакка чыккан жокпуз, эчтеке алган жокпуз. Деги эле маанайыңыздар кандай? Жакшы болуп сахна артында урушуп кеткендейсиздер го? Жок. Э? Жакшы эле. Жакшы. Бир бири менен таарынып бир айдан бери сүйлөшүпөй калгандар ушундай болуп калчу эле. Жакшы элесиңер э? Толкумданат отурушуңуздар. Да. Бүгүнкү оюндан күтүүлөр кандай? Жеңиш буйруса. Буйруса жеңиш. Бирөөлөр азот ичип даярдантыр, бирөөлөр стройка кылып даярдантыр. Силер эмне кылып даярдантасыңар? Биз выпусктун баарын көрүп чыктык. Жакшы. Мурунку сезондо бүт оюндарга даярбыз.
Кайкадарсыз? Бүт оюндарга дагы. Да, жакшы экен, жакшы экен. Дагы жакшы, биз мурунку бу пустта да болбогон оюндарда даярдык койдук силерге. Анда эмес өтөдөн орун алып бериңиздер, кол чабыңыздар. Келиңиздер. Бүгүнкү замандаштар, биз улантабыз. Жакында эле стендап кыймылы Кыргызстанда аябай өнүгүп, бир гана Кыргызстан менен чектелбестен бул жагынан Германияга, бул жактан Москвага жана жакын арада Араб Эмираттарына да барабыз деп басып тур бул жигиттер. Ошол стендаптын негиздөөчүлөрүнүн бирөөсү таланттуу актер, режиссер, күрөшчү жана сварщик. Тосуп алыңыздар туугандар, Кубаныч жана келинчеги Замира. Во! Байкадыңыздар э? Опа. Дайыр алтыбыз. Салам алейкум. Камбесгат. Жакшы, жакшы. Мага бишмиш келди, ушул жана Замира мында кыймылдады го. Ушул кыймылды сиз Саматтан сатып алды деп. Же өзүңөрдүкүбү бул? Я, ошо дижайлардын баарына Саматтан кирет да. Ошо негизи угуп калдык, Самат жаңы базарда бий сатып атыптыр. Өкөңөрдүн манайыңыздар жакшыбы? Жакшы. Жүзүңүздөр сонун, жылмайып тартуулап. Жарым финалга болгон күчүбүз менен айрылып келдик. Жакшы. Кандай кайрактан алдыңыздар ал күчтү? Biz baldarızda çoğu ata çoğu basan çıtap koyduk, oşan da öyle bir çalık aldık. Kulak mı ettin, boş. Oşan da ayırdı. Kaygı kapa çok hazır. Hani mesela atandaşlarımla sahne artında sülüşkünde bağır aittı. Kuba doping, Kuba azot, Kuba gattı erden tör, depçi. Oşan da elbette dayıran, bırak al bulacakta konkurslarla yerden bir bitti, tırağı. Штанга көтөрбөсөк керек. Штанга көтөрбөсүздөр, шланга жутпайсыздар. А допинг тест жок. Замир айым, сиз кандайсыз? Жакшы. Эми мурунго Куба ар дайым сыналгыдан эле көрүнүп жүрчү эле, сиз катышып аткан алгачкы проекттерден бири адашпасак, э? Эми албетте сиз эми блогерден сырткары телевизорго чыккан кандай экен? Жакшы. Айтып атабы элдер? Жок. Эчким айтпайт. Эми үйдөн чыкпай элем деп коёсуз. Ошо да. Балдар менен үйдө эле отурам, может эски көчөгө чыгып баштасам айтып башташат. Эми аялдарыңа кичине көчөгө чыгаргыла да, көрсүн. Ар бак бир жака жүрсүн, күн көрсүн, карабачы. Күйөөлөрүм бар, капкара күйүп калган аялдар апапакай. Өкөңөргө ийгилик. Анда эмесе отуруңуздар, төрдөн орун алыңыздар. Кол чабыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин таймашыбызда дагы жарым финалдык таймашта адаттагыдай эле 4 оюн өткөрөбүз. Ар бир оюнга бирден упай берилет. Албетте эле, ар бир оюнда бир гана жеңүүчү болуш керек. Анткени алдыда финал, бул эми суперфиналда болгону 3 түгөй катышат. Буга чейин 2 жума сиздердин назарыңыздарга албетте эле финалыбыздын 2 катышуучун тандадык, белгилүү болду. Мына бүгүнкү берүүбүздө 3-үнчү катышуучуну белгилейбиз дагы. Алдыда суперфинал сиздерди күтөт. Анда эмесе биз баштадык. Түгөйлөр таймашы, жарым финал! Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай эле бүгүнкү жарым финалдык биринчи оюнубуз дайын болуп турат. Бардыгы окшош болсун, бардыгы калыс болсун деп оюндардын бардыгын окшош кылып турабыз. Шарттар болсо сиздер менен түшүндүрүп кетели. Эки түркүк бар, бир түркүктөн экинчи түркүккө ушул жип менен байланып, денеден өткөзүп, кайра бул жака 30 дана обруч тең кыска секундада өткөзө алган түгөйгө алгачкы упайды тапшырмакчыбыз. Баары жөнөкөй катышуучуларыбызга бир мастер-класс кылып, бир обручту көргөзө кетели. 3-2-1 кеттик дегенде. Барып тур. Түшкөндөн кийин динг сынала баштайсыз. Динг сынап. Жана ушундай уланат. Акыркы 30-тах деп түшкөндөн кийин секундомер токтойт жана секундасын байкамакчыбыз.
Дегеле, биринчи оюн башталып турат. Колчаулар менен биз алгачкы түгөйдү ким болгону тандамакчыбыз. Ал эми бул оюнду ким баштайт? Азыр жигиттерди чакырабыз дагы чучуголак кылдырабыз, чикилдешебиз. Андан соң утулуп калган эс алып турат. Утулган биринчи баштайт. Жигиттер, келгиле. Колчаулар. Утулгандар баштайды наоборот, э? Жок, утулгандар баштайт. Утулгандар отуруп карап турат. Утулгандар Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tak. Kuba, en akırında. Bir, iki, üç. Biz başlayalımız. Sevgili zamandaşlar, Uluk Saparov'un übülesi başlayıp, kolçavlar menen. Sevgili görmandar, biz değer bu. Sizler değer bolsanız, zırgana bir kolçav koymuzlar birinci. Biz menen çoğu sanayız. Üçten ıldı. Süleştük bu, gana gettik. Üç, iki, bir. Başta. Uluk menen Kanışaydın übülesi mına. Birinci oyundu baştap duruşat. Hurmattuu körüçülör. Uluk Kanışaydın koldoochuları barbız bı? Karanızlar Uluk'tun katı fanatı geldi tur. Saparov de familiyasını kıytırdat. Yok. Vakit kaç. Yok vakit kaç. Yeterek olsa. 30'a kança sekunda da bütse hoş olmayın ile. Bu yerde yarım final bolup atat oşon üçün daha tezirek kimildan hareket kılabız. Анткени атандаштарыңар силерден дагы шамдагай болуп кетиши мүмкүн. Сүйүктүү көрмандар, азыр өзүңүздөр акырын байкап турсаңыздар болот. Ар бир түгөйдүн өзүнүн ыкмасы бар. Кээ бирөө эки бутунан тең секирип өткөрөт, кээ бирөө бирден өткөрөт, кээ бирөө башынан баштап ылдый акыр өткөрөт, кээ бирөө ылдыйдан өзү өткөрүп атат. Оп кетти. Дегеле ар бир үй бүлөнүн өзүнүн ыкмасы ар кандай. Жалпысынан бизде 30 дана шакекче бар. Ушул 30 шакекче канча секундада болсо канча минутада өтөт. Ошонусу аябай маанилүү. Улук чарчай баштадык окшойт. Тура түшүнөбүз. Улук. Ремонт стройка. Улук. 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 Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Э-э. Улук мырзанын келинчеги бул оюнду бугача ойноп жүргөндөй көрүнөт. Караңыздар. Керек болсо эңкейбейт го. Анаке. Эми оп кына баштап мына. Улукту эми окшош баштады. Акыркы 6 калды. Акыркы 6 калды. Оп кетти. Мактаганыңыз тойдо уят кылат деген ушул да. Кала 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 кала. Ушул жерден Bir kolda görsüz koysak. Var mı? Optom öyle tutalayım mı? Şöyle kaldı. Son köyçe. Hop. Son köyko. Davay. Son köyçe. Stop. Buluk, kança bocam ol. Ekin bokal primerden. Kança. Asıl değil o. Ekin minut. Sekundası kança. Az gitti. Ekin onca ekin durma. 2 минут 36 секунд. Жаман эмес. Жаман эмес. Көпчүлүгү 3 мүнөттөн ашты. Ал эми сиздердин түгөйүңүздөр азырынча жакшы жыйынтыкта көргөзүп атат. Эми отургандар калгандарга көчүп калсын, көчүп калсын деп отуруптурлар. Дастана жинай сиздерге ийгилик. Деминде 2 мүнөт 35 секунд кылсаңыздар утуп кетесиздер. Ал эми кандай отурганын жыйынтыкты оюн жана жарыш көргөзсүн. Сүйүктүү көрмандар, студиябыздын коноктору чогуу санайбыз. 3, 2, 1, başladık. Başla. Урматтуу студиябызда Дастан менен Адинайды колдоп келген колдоочуларга эсиңиздерге салып кетейин. Бул жерде 2 оюнчу болсо, сиздер 3-үнчү оюнчусуздар. Ошон үчүн жакшылап колдоп турабыз, сүрөп турабыз, дем берип турабыз. Колмон ала калсам? Салгандан кийин. Удобно. Удобно? Да.
сиздерге салып коёлу. Бул деген жарым финал. Ошон үчүн тез да мындайбыз, аракет кылабыз. Дастан. Адинай. Дастан Адинайдын колдоочулары укпай атабыз. Баарыңыздарга маалым болгондой эле биздин бул таймашыбызда, дегеле бул долбоорубузда биздин түгөйлөрүбүз бири-бири менен ынтымакта, биргеликте кандай гана бийиктиктерди багындыра алат. Мына ошону бирге баамдап, бирге көрүп, туюп келатабыз. Дастан менен Адинайдагы мына өзүңүздөр күбө болгондой ынтымактуу түрдө жеңишке жетебиз деп болгон аракетин кылып атышат. Дагы бар. Негедир башкача үндөрү чыга баштады. Баары тынч бекен. Дастан. Хаватырлана баштады. Дастан. Hey! Акыркы бешөө калды. Аз калды. Соңку эко. Экөө калды. Түшкөндөн кийин. Адастан түшкөндөн кийин, түшкөндөн кийин. Оп. Стоп! Азаматсыздар, азаматсыздар. Көргөзбөй туралы. Божомолуңуз канча Адастан? Ашып кетти окшойт. Канча деп ойлойсуз? Көрөлү. Эко салттан ашып кеттин деп атасызбы? 5 секунд. 5. Айтыңай. Мына 10 секунд ашып кетти окшойт. Сиз 5 секунд деп 2 мүнөт 42 секунд караңызчы кандай сонун айттыңыз. 2:42. Э, бир убакта булар деген биздин түркүбүздү шакетчелер менен кошо кыймылдата баштаганда айланган күндү байлап койгонбуз деп. Жана баккан семиз букаларды ушундай жулуп-жулуп кетишчү эле булар күчтүү бил экен. Кол чабалар менен 2 мүнөт 42 секунд. Дастан Адинай 2 минут 42 секунд, Улук Каныша 2 минут 36 секунд. Кубаныч Замиранкы канча отурганын чогуу байкамакчыбыз. Даярбызбы? Э, урмат сиз даярсызбы? Даярбыз. Аны бесе кеттик. 3 2 1 Башладык. Опа. Бул жерде ар бир секунда абдан маанилүү. Жана ошондой эле биздин колдоочуларыбыздын дагы колдоосу дагы маанилүү. Азаматсыңар, азаматсыңар, ылдамыраак, ылдамыраак, ылдамыраак. Дагы батыраак. Дагы батыраак. Эй, улу, Кубаныч мырза, элти албаңыз түшкөндөн кийин. Болушунча, болушунча, болушунча мына аракет кылып атабыз. Чачаколун. Давай, давай, давай. Азырынча 30 обруштун жарымына келдик. Пауза кылса болот да? Я. Пауза кылса болот да? Болот да. Чарсабайсың, давай, ты же футболист. Молодец. Дегел айтып атпайм, бой узундарга жашоо кыйыныраак. Куба батпай калып атат. Тактика татпадым же. Давай, давай. Отсак, отсак, отсак. Отура ойноп атасыңарбы? Булардын ыкмасы такыр эле башкача экен. Она мне цепляется. Замерасыз. Өзүңүздү байлап алгансызбы? Ошо, мен байлап калдым. Аз калды.
Az kaldı. 6-7 kaldı. Böyle oyna. Ar bürüs. Ar şakekti. Bayla öt gözü tat. Karakalaç. Böyle daha çoğul kütpesin de. Bürüs yoksun ne oldu? Para ora ciyu kıskar öyle ora tat. Doğru doğru iki öyle kaldı. Doğru. Çok kaldı iyi. Doğru. Çok kaldı. İki o kaldı. Samira çarçadık. O kuba. Bu an basmedi. İyi. Cana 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 geldi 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 geldi. Stop! Ne yapıyor musun? Bocam olaydınız çe Kuba. 2-50 gitti. Siz kaçı da öyleyiz? Kuba da öyle. 2-51. Сүйікті замандаштар, ошоң менен өзіңіздер байқағандай эле бүгін жарым финалыбыздын биринчи оюнунун алгачкы упайы Улук Канышайга айгарылды. Улук Канышай! Катура сүйлөш, ана! Азаматсыңар, азаматсыңар. Улук жана тиги Куба чарчап калганда эле сүйлүп баштаганын айтчы. Жанда Канышай Замира бул жакта образдарга байлана баштаганда отуруп алып турат. Yes! Кандай азаматсың? Мен байланган жок. Катып баштаганда жанына чейин шашпай калган мен үчүн. Мен мактап аткандан кийин болду, кайра кайраламак. Ансыз деле сизди мактап атпайбыз бул жакта. Андай эмесе биз улантабыз. Алдыда экинчи оюн. Сүйүктүү замандаштар, биз кёрлинг менен бильярдтын симбиозун кылып туруп, бир кёрлинг деп койгонбуз сиздер үчүн. Ташты колотмой. Ташты колотмойду азыр баштайбыз. Бир кол чабалар, жарым финал. Үйбүлөлүк ынтымакты даңазалаган түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөрчүсү Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Экосити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок. 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтерин баарын көрүңүздөр дагы өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр болсо бүгүнкү оюнубуздагы жарым финалдык оюнубуздагы экинчи упайдын тагдыры чечилет. Мына сиздер үчүн оюнубузду даярдап турабыз, оюнун шарттары менен түшүндүрүп кетели. Сүйүктүү замандаштар, ар бир үй-бүлөгө 4 шар беребиз, жолдошуна 2 шар, жубайына 2 шар, башында 3 түгөй бары чогуу катышат. Ал эми ортого жакыныраак келгенге аракеттениш керек. Өзүңүздөр байкагандай эле ортосу 10 упай, анан 9, 8, 7, 6, 5 болуп кетет. Эгерде биздин аянтчабыздан чыгып кетсе, анда упай жок. Эң акырында баарын чогуу санайбыз. Азыр ага чейин жигиттерди чакырабыз дагы алар түстөрүн мунусунда кыздарды чакыралы. Айымдарды чакырабыз. Алар ким утса ошол эң алгач түс тандайт. Андан соң баары чогуу катышмакчы. Үчөөнүн эң аз упай чогуткан үй бүлө эс алып турат. Эко дагы бир жолу ойнойт. Ошол жыйынтыгында эң көп упай чогуткан түгөй бир упай алмакчы. Анда эмесе жигиттердин жүрөгүнүн ачкычын ээлеген кыздар келгиле. Айымдар. Үйдүн берекеси болгон айымдар. Келиңиздер, саламатсыздар. Башындагыдай эле уткан аягында баштайт, утулуп калган биринчи оюнду баштайт. Анан уткан түстү тандаганга дагы мүмкүнчүлүк алат, э? 1-2-3. Жана дароо айта кетейин, Замира сизди Куба начар үйрөтүп коюшу мүмкүн. От жок, э? Жамгыр? Жамгыр дагы жок. Kaşık, vilka, alardı. Çılayık bak da çok. Neyse gittik. 1-2-3. Makul. 1-2-3. 1-2-3. Ande, Kanışay, tüs tandanızlar. Kaysa tüs sizde de kod? Sarı var, gök var, ak var. Evet, ak. Ak. Ak da aldık. Ak sizler dike. Geliveriz. Olup, geliniz. Buna sizge yoko. Sizge yoko. Sizge yoko. Ak. Giyinkisi kim mutlu? Айдынай, кайсы түс? Сары. Сары. Замира, сизге кайсы түс деп алган? Сизге. Сизге көк. Көк. Сизге көк. Көк түстөр сиздердики. Бул эки шар сиздики, эки шар сиздики. Конус жака өтүңүздөр. Биринчи мырзалар баштайт, экинчи андан кийин айымдар. Командаларга ийгилик, меймандар бир кол чапкансоңуздар түгөйлөргө.
Çoğu birge sanayımız. 3, 2, 1, başladık. Başladık. Kuanış Mırza birinci başlaydı. Куба чемпион. А, готов калды. Кетип калды, кетип. Блин. Эй, өткөттү, өткөттү. Дастан, кезек сизде. Кайра келет, кайра келет. Кайра келет атты. Бул молдор. Амыл өткөт, өткөт. Сиздики да катып кетип калды. Ой, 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 ой. Мы ортада не мешает паткан. Ой. Жети. Эми, замираем. Сиз. Ой, миг да жетпейт па? Жетет, жетет, сон, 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 кет, кет, кет. Жетпейт да. Чу. Кет, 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 кет. Кичине бензин жетпей калды. Нормально, үчүнчү колду айрыйсың. Муну сүздүрүп кетсеңер да болот анан. Сүздүрүп кетсеңер да. Таш, таш, таш. Э. А, давай, мы сүздүрөм сонда. Зачем? Сик жетип алат да анда. Нет. Жетти, сон, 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 кет, кет, кет. 6. 7. А, мен кинде кетиш, э? О, сокулуктан ашып кеттин ары. Мырзалар 2 шарлар кетти. Куба не слишком, но это айвай катуу болбосун. Это чувствовал, жоготуп алам. Можете даже экөөнү да? Одновременно. Катуу кетип калды бул да. Жок, 10 кишиден да кулдун да. О! Сарыны да 8 алды. Сарыны 8 алды лай дедиңиз бе? Сарыны 8 алды кетти. Жанагындай эле катыра беле алсаң эми сонун болот. Катыра беле алсаң сонун болот экен э. Негизи түзүлүп калбайчы умаля. О, о, ти. Ай, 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 ай. Силер кайра 7-ге түшүрүп койдуңар. Улук. Улук чүкө кармагандай кармайт коюп топтук. Катыра беле. Улум мен түзүлүп койчу. Что-то обидно болот мага. Өзү жалтып калды го. О! Сарларга бүгүн катуу жардам кылып атасыңар. Э, кани. Өкөз окуйсуз. Ты билесен. Эмелем, Замираны жалгыз сырабасын деп ошо жанына кылып коюңуз да. Айдынай. Оңго попадай. А, э, жада болот. Счастье. Оңго, оңго. Мен келе катып көрүп калат экен, эле кетип калат. Асыңыз болсун азыр. Аян болсун да. О, ким мете койду? А, башыла. О, камера. Ты ашыдан ашып кеттиң сиздики. Болду, суу самырга жетти. Айдынай. Сон, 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 сон. Жетпей. А давай. Жетпей калдык. Кайра жетпей калды, ача албай калды. Келиңиздер. Улуу Канышай, ак түстөр, ак түс 7-7 14. 14. 14. Куанч Замира гөк. Гөк. 7. 0. 7. 7 0. 70 деп коюңуз. 7. 7. Дастан Адинай сарылар. 8. 7. 15. Жок, бияктан бул чыгып кетти, 15. Ардактуу катышуучулар, ошондо жогоруда шарт айткандай эле, мына бүгүн Дастан Адинайда 15 упай болду, Улук Канышайда 14, Кубаныч Замирада 7. Эң аз упай болгон түгөй отурат дагы, берки эко дайыр жол жарышат. Жеңүүчүгө 1 упай тапшырабыз. Дастан Адинай, сиздерде сары, э? Да. Сары жана Улук Канышай ак. Экөөңүздөргө тең ийгилик каалайбыз. Баарыбыз бирге. 3, 2, 1. Шашпай, өлчөп, чинеп. Кичине катыраак кетип калыптыр. Дастан. Акырынаак э. Катып кеттим да. Жок, токтой, токшойт.
Баратат. Жети. Башташ. Арсан, мына жер түсмескен немеге деп келди? О, жети сон. Мен ке сүз салбай. Араң жеткен. Чүп кетти. Жакшы, жакшы, улук молодец. Мен ке жоқ. Нет, нормально, мне кажется. Да, жакшы кетти. Баратат. Дастан, сен ушул ойундун олимпиадасына катышсан болот. Мен тийбей деле койсом болот. Жана. Жетти, ал токшойт. Жет. Ийлеш керек, улук ийлер. Ондук кылыңыз жана. Болушу мүмкүн алдагы. Ийле калды. Мойшко. Жети, 21 жана 6, жалпысынан 27 упай. 27 упай менен экинчи оюндун жеңүүчүлөрү Дастан Адинай куттуктайбыз. Ошо менен жалпысынын жыйынтыгын чыгара келсек, экинчи оюндун жыйынтыгы менен бизде Улук мырзанын үй бүлөсүндө 1 упай бар, Дастан менен Адинайдын үй бүлөсүндө 1 упай бар. Кубаныч менен Замирандын үй бүлөсүндө 70 упай бар да. Азырынча аларда упай жок, бирок кайгы капаланбай жок. Анткени Куба кайгыланганда резко ичип кетиши мүмкүн да. Жогой. Бага кайра айтып туруш керек. Түтү Кудай сактасын дейт Замира. Анда эмесе алдыда 3-үнчү оюн бул жарым финал түгөйлөр таймашы. Улантабыз. Шопоков Экосити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандартындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуштар тулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номур 1 жалайыктар Минивини сиздерди кызматташууга чакырат. Минивинини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Минивини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Минивини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Минивини жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Шектүү көрмандар, бизде 3-үнчү оюн башталып турат. 3-үнчү оюнда дагы түгөйлөр баарычоо бири-бирине жардам берип катышмакчы. Эң кыска секундада жолдошу столун аркы бетинде турат. Айымы келип туруп, бир кол менен биринчи 4 банка алып барат, анан 3 банка, анан 2 банка, акырында 1 банканы келип тизгенден кийин бул топту алып барып жолдошуна берет. Андан соң кутунун ичиндеги бул топтор менен жолдоштору бул жакта тизилген пирамиданы чалып түшүрүш керек. Эң кыска секундада ушул кыймыл аракет, ушул жумуштун баарын эрте аткарган түгөй бир упай алмакчы. Кол чабалар. Ал эми бул оюнубузду кайсыл түгөй баштайт, аны болсо сиздер менен бирге аныктамакчыбыз. Азыр жаныбызга кайрадан мырзаларды чакыралы. Чучуу кулак кармаганга, жигиттер,
Келиңиздер. Дастан, Улук жана Кваныч. Башындагыдай эле. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Aha. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Aha. Биз баштайбыз. Азаматтар, азаматтар. Улук баштайт. Куба силер улан дастар, а? Дастан дегенде жыйынтыктайт. Анда эмесе аягында болчолор. Мына биздин жаныбызга Улук менен Канышайдын үй бүлөсү келип турат. Баштайын деп, баштайын деп даяр турушат. Барыбыз чогу колдойбуз, Улуктун колдоочулары. Колдоп турабыз, чогу сынайлы. 3 2 1 кет баштады. Бизде ошо калды, бизде ошо калып койду азыр. Кеттик давай. Сашпа, оо. Эгерде эки гол менен түзөр. Эгерде жолдон кулап кете турган болсо, анда кайра башынан баштаганга туура келип калат. Болушунча, болушунча кыска убакытта чогултуп ушул банкалардын баарын кулаткан түгөйгө бир упай бермекчибиз. Топтап келип. Сиз топ таап берип турсаңыз болот, топ таап берип турсаңыз болот. Улуктун командасы барбызды колдоп турабыз. Топтон алып берип турсаңыз болот. Оо! Үчөө калды. Оо, экөө калды. Давай, давай, давай. Оо! Давай, давай, давай. Түштү, түштү, түштү. Опа! Стоп, стоп, стоп. Байкадыңыздар, команда аябай ынтымактуу иштеди. 1 мүнөт 33 секунд. Браво! Улук Канышай 1 мүнөт 33 секундта аяктады. Эми азыр Кваныч менен Замираны чогу байкайбыз. Куба даярсызбы? Замира даярсызбы? Анда эмесе чогу санайбыз. 3 2 1 Баштады. Баштады. Бир гол менен. Молодец. Сиз сол голсузбу, Замира? Апай, мен сол гол менен ойноп атам. Унтуп калып турам, бул кайсы гол деп коюңуз. Азаматсыз. Калчалар. Бир гол менен, бир гол менен. Ой, ой. Арма. Сейчас сюда. Ага. Азаматсыз. Сыка, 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 сыка. Үч. Бир гол. Азаматсыз. Дагы бирөө калды. Дагы бирөө калды. Колдоочулар бар болду экен биздин залда. Топ топ келиңиз. Топ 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 Замира. Кат Алберт тур. Давай. Давай, Куба, давай. Давай. Опа! Давай, прости. Иди, иди, что опять? Куба, давай. Выше, выше. О! Өйдөрүк. Дагы, да, 5. Кубанын колдоочулары барбызбы? Уу, давай, давай. Ниже. О! О! Ху! Ху! Бир эле жагына кетип атат. О! Дагы бар, дагы бар. Ой, Куба, давай! Эй, пой! Эй! Оо! Бол, почти бюро калды. Ага. Азамат! Оп! Бюро калды, давай. Бюро эмес, үчөө калды, бак, Азамат. Мотивация бир койм, бюро. Калпайт койын отуңыз бу, Кубага. Эй, бюро калды, почти.
Я не тот не. Башка ойынгылайбы, Куба? Оо, кето калды, э? Э? Дагыр. Ай, Куба. Оо, калды, калды. Оп-оп-оп-оп-оп. Аа, улуктуку 1 минут 33 секунд болду эле. Ал эми Кубаныкы 27 минут болуп тур дейт. Тагыраак айтканда 2 минут 39 секунд. Олеги, 39. Мына өзүңүздөр көрүп болгондой эле Кубаныч мырзанын үй-бүлөсү 2 минут 39 секундта жыйынтыктады. Ал эми улук барынан асыда келатат. Азыр жаныбызга Дастан менен Адинайды чакырабыз дагы. Бул оюнубузду жыйынтыктайбыз. Дастан, Адинай, келиңиздер. Дастан даярсызбы? Адина даярсызбы? Анда эмесе чогуу санайбыз, көрөрмандар, чогуу кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Жакшы. Эми үчөнү. Айтнайдын колдоочулары барбызбы? Эми Дастан кезек сизде. Опа! Дастан сол колу менен урат экен, сол колу менен. Сможешь, сможешь. О! Эко калды. Дастан! Шашпа, шашпа. Шашпа, акырын эле кыймыз. Улук мен ойлонуп атат экен, э? Прошли? Дастан, давай. Можешь? Блин, надо было снизу, да? Сол кол экен. Сол кол экен. Берирек, кичине берирек. Кичине берирек. Давай, давай! Давай, давай! Пошли, да? Топ, мен жака уча баштадым. Бирөө калды. Ай! Ай! Эй, кеттик. Достон! Достон! Ай! Топтук өнгөн агылды Дастан! Ошентип арадан 2 күн өттү деп айтайын деп атса. Эң кызыктуусу биякта, достор. 2 мүнөт 39 секунд. Вау! Эко тең болду. Куба Дастан 02:39-дан бул жарышта дагы бир упай Улук Канышайдын үй-бүлөсүнө. Ошо менен жыйынтыгын чыгара кетсек, урматтуу көрүүчүлөр, ал 3 оюндун жыйынтыгы менен Улуктун үй-бүлөсүндө 2 упай бар, Дастандын үй-бүлөсүндө 1 упай, Кубанычтын үй-бүлөсүндө азырынча упай жок. Алдыда 4-үнчү жыйынтыктоочу оюн. Мен ойлойм, бул оюнда азыр аябай кызыктуу, анткени бул жигиттердин жашоосунда футбол бир өзгөчө орун ээлейт. Андыктан футбол дүйнөсүнө сапар тарталы. Түгөйлөр, таймаша жарым финал улантабыз. Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок,
15 yılga bölüp tölüp siz üylü bolup kalasız. Bolgonu aldıda turgan nömerler arkalı baylanışıp devlet kuruluştan üylü olunuz. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип бүгүнкү оюнубуздун жыйынтыктоочу бөлүгүнө келип жеттик. Азыр болсо биздин мамлекетибизде дагы футбол абдан өнүгүп жатат. Футбол пенальти тебишебиз. Төмөндөгүчө ар бир түгөйгө 6-дан топ берилет. Санжар Тос, мен тебем. Хей! Оп! Хей! Оске өмүрбай уталбай калды го. Эй, Санжар Ферот деле жүрөт. Алдыда пенальти. Ар бир үй бүлө бири-бири менен эки жолу ойноп чыгат ошондо. Жалпысынан өткөзгөн гол менен киргизген голдун айырмасы менен эң көп упай чогуткан түгөйгө бир упай тапшырабыз. Анда эмесе 4-үнчү оюнду баштадык. Бул жарым финал. Хей, хей. Жаныбызга болсо күчү кулак кармаш айымдарды чакырабыз. Азыркысында келиңиздер. Кимдин үй бүлөсү ким менен биринчи ойноп баштайт? Ким эс алып баарын карап текшерип турат? 1-2-3. Самира. Самира молодец. Самиралар баштайт. 1-2-3. Бүгүн Обито өзү Куба менен улук баштап атат. Дастандар улантып атышат, э? Жок. Жок. Утуп алышты. Кубанычтар утуп алды. А, силер уттуңарбы? А, все. Силер отуруп турасыңар. Силер. Ким биринчи тебет, ким биринчи тосот? Айырмасы жок. Өзүңөр кеңешкиле, сүйлөшкү. Айырмасы жок. Тебесиңер? Балдарыңыз. Тососуңар. Келиңиз колуңузга. Кол коопту кийизебиз. Сүйүктүү көрөрмандар, айымдар жана мырзалар, студиябыздын коноктору Улук Сапаров, чалчу Дастан Дарбазачы. Даярбызбы? Чоң сарайбыз. 3-2-1. Кеттик. Гол! Ага беребиз. Бир гол. Кайра. 3-2-1. Гол! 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 2! 2 топтен кирип кетти. 3-2-1. Гол! Ой, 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 ой. 3-3. Баракелде, баракелде. Анда бизде сүйүктүү көрөрмандар азырынча Улук мырза 3 топтон 3-өнө тең гол киргизди. Келинчегинин кезеги келди. Чогу байкайбыз. Кана кеттик. 3-2-1. Үч, эки, бир. Түстеп, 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 түстеп. Мощно. Үч, эки, бир. Гол! Гол! Айда, пустырасы. Улуктун үй бүлөсү 6 топтон 4 гол киргизишти. Эми кезек Дастанда. Дастандын үй бүлөсү, сиздерде дагы 6 топ бар. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Чийинден ашпайга жок, конустун деңгээлине коюңуз. Сүйүктүү студиябыздын коноктору, биз менен чогуу санайбыз. Анда эмесе кеттик. 3-2-1. Ой! Болгон эле калды. Алыс кетти. Үстүнө кетти. Карашы, Дастан пеленин ыкмасын колдонот го. 3-2-1. Гол, гол, гол! Экинчи топтагы. 3-2-1. Гол кирген жок. Минус. Перекладинага тийди. Эми айымдар. Дастандын колдоочулары бар белеңер. Азыр бул жерде сиздер дагы абдан маанилүү, анткени бир бөлмөлүү батирдин тагдыры чечилип атат. Жакшылап колдоп турабыз. Гол деп кыйкырып турабыз, сүрөп турабыз. Даярсызбы? Даярбыз, э? 3-2-1. Ажынай. Сон, сон. 3-2-1.
Жана 3 2 1. Ай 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 ай. Тилекке каршы. Тилекке каршы Дастан Мырзанын үйбөлөсү 6 топтон бир эле мүмкүнчүлүгүн колдоно алышты. Бир эле топ варатага кирди. Бирок силер шашылбай турсаңар болот, анткени азыр баары менен бирден ойноп чыгабыз. Кийинки кезек биздин Куаныч Мырзанын үйбөлөсүндө. Келиңиздер, сиздер менен. Кайрылыш менеби? Ооба, кайра сиздер менен. Барыңар, бүрүңөр менен ойноп чыгасыңар. Сүйүктүү көрөрмандар, анда эмесе бул сапар Булук менен Кубанычтын үйбүлөсү беттешин чогуу байкамакчыбыз. Чогуу санайбыз. 3, 2, 1. Ой ой ой, гол кирбей калды. Гол эмес. Гол кирбей калды. Сухой утушум керек болот. Кубанычтын негизги футболчу. 3, 2, 1. Кайра эле ошол жакка тепти, бирок көзсү карачы Кубанын көзү. Гол кирбей калды. 2 1. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми айымдар? Ну-ка, покажи красиво, бомбардир. Айымдар, жагы биринчи айымдар. Кандайча иштебесиз? Замера сиз турасыз. Сиз турасыз. Дайрусбек, кеттик. 3 2 1. Тама, тама, ортого турайык. Эй, токто. Табирет 3 2 1 гол. Жана 3-чү топ 3 2 1. Аны эми келиңиз. Мен ничего не видно. Орун алмаштырдык Куба. Чалчу. Улук дарбазачы. Ата бесе улантабыз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бизге жаңы эле кошулгандар бар болсо, бул жарым финал улуттук телерадио берүү корпорациясында түгөйлөр таймашы. 3 2 1 Куба. Баштадык. Давай. Ну-ка. Гол! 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 Бул футболист эмес, бул чевер да. Э, жок, э, чевер эмес эми. Давай, Куба чемпион, побеждает только он. 3, 2, 1. Чевердин тоун тосуп. 3, 2, 1. Ой, ой, Куба. Сизге көз тийгенде да көздүн дайына бир чоң тийди окшойт. Азыр болсо. Кубанычтын жубайы. 3, 2, 1. Дай жанна бер. 3 2 1. Гол! Нормально. Тос койду. Кубанын ордуна сиз деле ойнош керек жок футболдан. Куба үйдө бала карасын. 3 3 2 1. А жок. Куба эле ойной берсин. Эми болсо Дастан менен Адинай чакырабыз. Сиздер Кубаныч Мырзанын үйбүлөсү менен ойносуздар. Анан жыйынтыгы чыгарабыз аягында. Кайра ортого турайынбы? Бар ортого, дарбазага турмуз. Дастан Мырза, 3 топ сизде. Деги эле Дастан Мырза мындан сол кол менен аткан дагы, сол кол менен тепкен дагы аябай кызыктуу көрүнөт экен. Чогуу санабыз кеттик. 3 2 1. Ийгилик Дастан. Азырынча. Экинчи топ. 3 2 1. Опа! Үчүнчү топ кетти. Бул топту дагы Кубаныч тосуп кетти. Чийинен чыкпайбыз. 3 2 1. Гол! 3-тен 1. Жакшы. Жаман эмес. Замир айым тосот, Адин айым топту тебет. Бир колдо көрсөтүп койгулачы гана. Достор, сүрөөчүлөр, колдоочулар. Адин ай, жакшылап тебеңиз. 3 2 1. Болуң сүрөт берсең бай. Бир кеттик. Самира, Самира, сиз топту көрө атасызбы? Ачын көргөн жокмун. Мутна. Бетке тийсечи. 3 2 1.
Оо! Булар дагы атайын өзүнө теперип коюп турбайбы? Эми, Дастан, сиз тососуз. Кезек Дастанда. Дастан мырза. Куанч. Куанч. Жыйынтыктоочу оюн. 3, 2, 1. Ой, это мы. 3, 2, 1. Гол. 3, 2, 1. Гол. С вас будет завтрак. Замер ответ. Один айтосок, хана кеттик. Ахыркы 3 топ. 3, 2, 1. Жанна ғой, жанна ғой. Хо! Жанна ғой, жанна ғой, жанна ғой. Жоқ, жоқ, бұл топ... Бұл топ кірбей қалды. 3, 2, 1. Хо! Жанна ғой, жанна ғой. Прям, полилерин. 3, 2, 1. Жанна. Үй! Бұл жөніле түнөй тұрған жай емес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөнөле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги аман эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер ыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Ошо менен урматтуу көрүүчүлөр, жыйынтыгын чыгарабыз. Жалпысынан Улук мырзанын үй бүлөсүндө 1 2 3 4 5 6 6 6 топ. Топ. Кол чабылар 6 топ Улукка. Дастандын үй бүлөсүндө 1 2 3 топ, 3 гол киргиздик. Кол чабылар жана Куба. Конушта 1 2 3 4 5. Бул оюнда дагы сүйүктүү замандаштар бир гол көбүрөөк киргизгени менен Улуктун үй бүлөсүнө дагы бир упай. Азыр болсо биздин баардык оюнубуздун катышуучуларын жаныбызга чакыралы. Бүгүнкү оюнубузга катышып бергениңиздерге, бүгүнкү оюнубузга чейин жетип, жарым финалга чейин келгениңиздерди сиздерди чын жүрөктөн куттуктайбыз жана ыраазычылык билдиребиз. Жана ар бир түгөйгө чын жүрөктөн рахмат. Сиздер өзүңүздөр байкаган жоксуздар, бирок миңдеген, миллиондогон жаш өспүрүмдөргө, жигиттерге, кыздарга, жаш үй бүлөлөргө үлгү болдуңуздар. Бири-бириңиздер менен гармонияда, бактылуукта жүрө бериңиздер. Түгөйлөр таймашынын 2-чи сезонунун финалисти деп тандалган Улук Сапаровдун үй бүлөсү. Сүйүктүү Герман, сүйүктүү Герман. Бир жумадан кийин көрүшөбүз. Эң маанилүү, эң толкундануучу жана токочо турган жерине келип жеттик. Түгөйлөр таймашы суперфинал! Башкы демөөчүбүз Дөөлөт курулуштун бир бөлмөлүү батирин тапшыра турган мезгил келди. Бир жумадан кийин сиздер менен бирге көрмөкчүбүз. Суперфиналдан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.